Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Жамаат. Машалла. Ушул эгиз козу кочкорлор сатылат. Мына энеси. Энесинен баштайын биринчи. Энеси Вованычтын внучкасы. Аманат деген кочкордун козусу энесичи. Үчүнчү туут кой. Ушундай эгиз козу кочкорлорду берди. Мыкты козу кочкорлор, горбонос. Костяктары жакшы. Болгон эгиздер. Куйруктары тике, ачык, разрез тери четкий козулардын. Айда. Энеси Вованычтын внучкасы, Аманат деген кочкордун козусу. Мына. Козулардын конституциясына, баш формасына, горбонос торуна, кулактын жалбырактарына маани бериңиздер, туугандар. Кач. Ал эми булардын атасы могул кочкор, Шедеврдин бел баласы. Александровкада Рахим Давудтун короосунан чыккан, 1 жаш 8 ай, бою метр, кулак 20 плюс. Өтө узун, костяктары жоон. Мощный кочкор, горбонос. Мына, туугандар. Ушул козу кочкорлор сатылат, энеси сатылбайт. Козу кочкорлор гана сатылат. Айдап кой. Так. Июндун 21инде булар 3 ай болот. Кызыккан кишилер задаток которуп койсо, сооданы бекитип койсо, 21ине чейин эмгизип беребиз, Кудай буюрса. Мынакей, мощный кочкорлор, туугандар. Экөө тең мощный кочкорлор. Дагы жол кайрып койсун. Машалла. Горбонос. Однотипный. Мынакей, машалла, жалбырак кулак. Эки тарабынан тең кан мощный, буюрса. Экөө чогуу сатылат. Экөөнүн бериле турган баасы, туугандар, экөөнүн бериле турган баасы 100 миң сом, жеткиликтүү баа. Байланыш номерибиз 0777 95 95 47, 0777 95 95 47. Асыл тукум койбоңуздар, сандан сапат коюңуздар, туугандар. Машалла.